Атаңдын көрү дүнүйө, кыргызымда не күнөө? Манас айтчу түрүндө, сөз коштоюн өзүңө. Кыргыз жигит түрүндө, кыжаалатмын күнүмдө. Тарыхыңды жомок деп ишенбейсиң дагы эле. Жомок болсо, ушул күнгө келбейт белең эмне? Атаңдын көрү дүнүйө, жашка насаат айтпаса, динин бийик тутпаса, ал байкушта эмне күнөө? Маңкурт кылган эсини, жети атасын ата бербей, маңкурт накта сенсиңби? Түшүнбөсөң түшүңө, акыл кирсин өзүңө. Толуу суулуу жериң бар, кыргыз аттуу элиң бар. Атаңдын көрү дүнүйө деп туруп, урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, сиздердин алдыңыздарда «Керемет стайл» деген кыргыз магазининде турабыз. Урматтуу мекендештер, бул жерде өтө ассортименттер өтө көп экен. Ушул жерден азыр дальнейший обзорду мен сиздерге көрсөтүп берем. Ушул жерден көрүп алып, любой товарды тапсаңыздар болот экен. Саламатсыздарбы, урматтуу Москва шаарындагы мекендештер! Сиздер баатырлардын магазинин издеп жүргөн болсоңуз, анда Таганская метродогу Москва шаарындагы кыргыздардын, баатырлардын магазинине сунуштайм. Бул жерде азыр эмнелер бар экендигини баарын сиздерге обзор кылып көрсөтүп берем. Өзүңүздөр көргөндөй эле, бул жерде сразу эле рекламадан баштайбыз. ООО Датхайм компаниясынан алып келинген Кыргызстандын бакай чий куруттары. Эң арзан жана сапаттуу сууларды алам десеңиздер, ООО Датхайм компаниясынын номерлерин экранга көрсөтүп койгом. Ошол жерден Кыргызстандын 300дөн ашуу товарлары бар, алып, өзүңүздөр жеке ишкер болсоңуздар дагы, ушундай магазиниңиздер болсо дагы, алсаңыздар болот. Бул магазинде деле баары бар. Өзүңүздөр көргөндөй эле, Кыргызстандын продукциялары, андан сырткары кийизден жасалган кошелектор бар экен. Өзүңүздөр көрсөңүздөр болот, кыздар үчүн бул жерде сыргалар бар экен. Бул жерде выбор өтө көп, өзүңүздөр келип алсаңыздар болот, урматтуу мекендештер. Андан сырткары моундай болгон камчылар, тиги тагалар жинге тийип атса, ушунан да алып койсоңуздар негизи болот. Москва шаарында жаныңарга холодный оружияга дагы кирбейт негизи. Көрсөңүздөр болот, бул жакта футболкалар, телефонуңуздарга чехолуна кыргыздардын этно стилинде жасалган чехолдор бар. Андан сырткары Кыргызстандын сүйүп жеген курут сүйүүчүлөр үчүн жана бул жерде өзүңүздөр көргөндөй эле, кыздар үчүн өтө сонун күмүштөн жасалган жанагындай, эмне дейт эле, комментарийга жазып коюңуздар, эмне дейт могуларды. Ошолорду комментариядан өзүңүздөр көрүп, келип алсаңыздар болот. Подарокко, именно апаларыңыздарга подарка кылганы өтө сонун экен. Бул жакта кыз узатууга кийимдер издеп жүргөн болсоңуздар деле, бул жерде именно кыз узатууга өтө сонун кийимдер бар экен. Мынакей, өзүңүздөр көрсөңүздөр болот, жашыл, кызыл жана Кыргызстандын оймо чиймелери менен түшүрүлгөн, баардык этно стилинде жасалган кийимдердин, кыздарга кийимдер бар экен. Булардын баалары канчадан экен десеңиздер, бул продажагабы, могулбу? Продажага могул турган 7500 рубль экен, урматтуу мекендештер. 7500, 7500, 4500 экен. Бул жагы 2500гө могул экен, урматтуу мекендештер. Мынакей, өзүңүздөр көргөндөй эле, арзан кийимдер ушул жерде экен. Өзүңүздөр билгендей эле, булардын баары 5000 километрден келет, Кыргызстандан алып келишет бул жерге. Мынакей, көрсөңүздөр болот. Андан сырткары үстүндө спортивкалар бар. Азыркы учурда эң хит, топ болуп аткан спортивкалар, урматтуу мекендештер. Мынакей, ушул жерден алып кетсеңиздер болот. «Керемет стайл» дүкөнү, кыргыз дүкөнү. 2500дөн экен спортивкалар. Бул эки шымы дагы бар экен, двойка дейт. Со скидкой азыр. Урматтуу мекендештер, 1500дөн экен скидка менен, а так өзү 2500 экен. 1500дөн алып кетсеңиздер болот экен. Могулар азыр өтө скидка болуп атат экен, урматтуу мекендештер. Бул жака келе турган болсок, өзүңүздөр көрдүңүздөр, бул жерде өтө выбор көп. Оромол десе, оромол бар. Бул жерде бийчи кыздаргабы же жаш кыздаргабы, моундай болгон баш кийимдер бар. Бул жакта патриот жигиттер үчүн спортивкалар. Жана ошондой эле бул жака келе турган болсок, көрдүңүздөр, бул Айкөл Манастын чапаны, мына могул жерде турат. Бул жерлерде дагы кыз узатууга кыздар үчүн выбор өтө көп экен жана балдар үчүн өтө көп экен. Бул жака келе турган болсоңуздар, ак көйнөктөрдүн, этно стилинде жасалган ак көйнөктөр, мынакей, көрсөңүздөр болот. Өтө сонун көрүнөт экен. Камера буну передает или не передает, аны билбедим, но өтө сонун көрүнөт экен, аппак болуп. Калпак издегендер эң көп менден сураган: Кыргызстандын продукциясын эле тартып жүрө бербей, мындай кыргыздардын калпак, этно стилинде кийимдерин дагы тарт дегендерге, мынакей, урматтуу мекендештер, калпактар 1500дөн экен жана канчадан башталат? 150дөн башталат экен, урматтуу мекендештер. Мынакей, 150дөн 1500гө чейинки кийизден жасалган калпактардын баары бар экен. Бул жака өтө турган болсок, өзүңүздөр көрдүңүздөр, бул костюмдар тоже этно стилинде жасалган, кыргыздардын баардык мемелери. Эң башкысы, «Бирик, кыргыз, бирик» долбоорунун моундай болгон спортивкалары өтө көп эле, көпчүлүгү сурашкан. Мынакей, дагы ушул жерге алып келип койдук. Ушул Керемет Стайлга келип туруп, «Бирик, кыргыз, бирик» долбоорунун спортивкаларын алсаңыздар болот. Бул деле двойка, бунун баасы 3500дөн, урматтуу мекендештер. Мынакей, бул «Бирик, кыргыз, бирик» долбоорунун основатели мен болом, если что, билбегендерге. А билгендер сразу лайк басат, сразу алып кетет. Бул жерге келсеңиздер, ак көйнөктөрүнүн, тигилердин эле ак көйнөгү экен, мынакей, өтө сонун көйнөктөр бар экен, урматтуу мекендештер. Бул жакты көрсөңүз болот, мына бул жакта деле «Бирик, кыргыз, бирик» долбоорунун ушундай бир сонун спортивкалары, двойкалары бар. Кыргызстандын жанагындай сүрөттөрү түшүрүлгөн, кыргыз картанын. Бул жака келсеңиздер, выбор өтө көп. Мынакей, жашылынан алсаңыздар болот, көгүнөн алсаңыздар болот, комуз алсаңыздар болот. Андан сырткары эң жакшы айта кетчү нерсе булар, урматтуу мекендештер, моундай болгон футболкалар. Буларда көрүнүп атабы, көрүнбөй атабы, жанагындай цитаталар жазылыптыр: «Жашоону биз өмүр бою барктап, эми үйрөнсөк, өмүр калат аяктап». Короче, ал жерин көркөмдөп аласыңар. Ушундай сонун бир футболкалар бар экен, баардыгында өзүнүн жанагындайлары жазылган, цитаталар жазылган. Азыр дагы эле мода болуп аткан моундай болгон, оба, бул жерини за кадром кылабыз, эч ким көрбөдү, көргөндөр лайк басып койгула. Моундай болгон сонун, мынакей, этно стилинде жасалган. Буну эмне дейт, пиджама, пиджак дейби? Мынакей, пиджактар бар экен, урматтуу мекендештер. Мынакей, өтө сонун, качестволору премиум класс экен. Кармасаңар, сразу материалы «мени кармаба» дейт го, өтө сонун качестводагылар экен. Бул жагына өтө турган болсок, өзүңүздөр көргөндөй, мынакей, сырга мындай болгон. Булардын баары прокатка дагы бериле турган бар, прокатка бере тургандардын дагы баары бар. Сатып алсаңыздар деле болот, прокатка алсаңыздар деле болот. Так, бул жака өтсөк, кайра эле чапандар. Могуларды чапан, мынакей, чапандар турат. Жана ошондой эле моундай болгон, эмне дейт буну, чепкен дейби, камзир дейби, кимде эмне десе, ошону комментарийга жазып койгула. Ушундай нерселерди да алып кетсеңер болот экен. Булар апаларыбызга, эжелерибизге үйдө кийгени өтө сонун, даже жанагындай парадный видке деле жакшы экен. Бул жака кирсеңиздер, джинстар азыр болсо өтө акция болуп атат, урматтуу мекендештер. Джинстардын түрлөрү бар бул жерде. 6000, 6000 дейм да, 650 рубльден джинстар, өзүңүздөр көрсөңүздөр болот, сонун джинстар бар экен бул жерде дагы. Мынакей, урматтуу мекендештер, өзүңүздөр көрдүңүздөр. Эгер сиздерге моундай болгон сааттар керек болсо, Кыргызстандын этно стилинде жасалган, баардык узорлору түшүрүлгөн, оймо чиймелери бар, ушулардын баарын алсаңыздар болот. Мынакей, бул жак Мекке шаарыны көрсөтүлгөн, бул жакта жети областтын, жети область жазылган экен: Нарын, Ош, Жалал Абад, Баткен, Ысык Көл деп. Үйгө же кандайдыр бир туулган күн болобу, белекке, бир патриоттор болсо, ошолорго берсеңиздер болот. Жана ошондой эле айта кетчү нерсе, урматтуу мекендештер, эң жакшысы, бул жерде келесиздер, кийимди аласыздар, Кыргызстанга кетип калсаңыздар деле болот. Себеби бул жерде Аманжет деген авиакасса бар. Ушул жерге келесиздер дагы, авиакассага келип, өзүңүздөр кайсыл жака учсаңыздар, ушул байкеден келип ала бересиздер. Манастын сарайына билет барбы? Ооба, бар. Даже Манастын сарайына дагы, мекенине дагы ушул жака билеттерди алып берет. Эң арзан жана сапаттуу билеттерди ушул жерден келип, өзүңүздөр отурганча, кофе мофе ичкенче баарын алсаңыздар болот, урматтуу мекендештер. Анда эмесе баарыңыздарга ийгилик! Лайктан басып, катталып, достор менен бөлүшөбүз. Жана ошондой эле дагы бир эскертип кетем: мондай Кыргызстандын продукцияларын алгыңыздар келсе, ООО компаниясында 300дөн ашук Кыргызстандын товарлары бар, ошол жерден алсаңыздар болот. Анда эмесе баарыңыздарга ийгилик! Адрестери тууралуу экранда көрсөтүлгөн, номерлери да экранда көрсөтүлгөн, чалып, байланышып, толугураак маалымат алсаңыздар болот. Саламатсыздарбы, урматтуу Москва шаарындагы мекендештер жана ошондой эле жалпы кыргыз элим! Эгер сиз жеке ишкер болуп, бизнесиңизге кантип өз клиентиңизди табууну билбей жаткан болсоңуз, анда береке.ру сайты жана тиркемеси жардамга келет. Өзүңүздөр билгендей эле, береке.ру сайтын жана тиркемесин Google Playден жана App Store'дон көчүрүп алсаңыздар болот. Ал тиркемеде ар бир адам өзүнүн карызын, штрафын же болбосо өзүнү кара тизмеден текшерип алса болот. Жана ошондой эле ал тиркемеде жумуш, квартира, мейманкана, медициналык жардам, юридикалык жардам, той кызматтар жана окуу курстары, алам жана сатам деген башка өзүңүзгө керектүү маалыматтарды алсаңыз болот. Жеке ишкерлерди да биз унуткан эмеспиз. Жеке ишкер өз бизнесин жүргүзүүгө, өз жарнамасын коюуга өзгөчө бир платформа түзүп койгонбуз. береке.ру тиркемесине ар бир кирген адам биринчилерден болуп жеке ишкерлердин жарнамасын көрөт. береке.ру тиркемесинин өзгөчөлүгү, мисалы, «Все категория» дегенди басабыз. Бул жерден эгер сизге салон красоты керек болгон болсо, салон красотаны басат. Жана ошондой эле «Найти» дегенди басабыз. Киргенде эле өзүңүздөр көргөндөй эле сүрөттөр турат, «Парикмахерская БКБ» деп турат. Ушул жерде описаниялары жазылган жана киргенде эле сүрөттөрү жана ошондой эле услугалары жазылган. Андан сырткары ушул жерде эле видео түрүндө маалымат алса болот, ал кандай салон жана кайсыл жерде. Саламатсыздарбы, урматтуу Москва шаарындагы мекендештер! Сиздерди «Бирик, кыргыз, бирик» долбоорунун парикмахерскаясына чакырабыз. Ал жерде айымдар жана мырзалар үчүн баардык кызматтар бар. Ал парикмахерскаянын өзгөчөлүгү: түшкөн каражаттан 20 проценти кайрымдуулукка жана мекендин өнүгүүсүнө жумшалат. Өзүңүздүн чачыңызды алдырганча, кайрымдуулукка да себепкер болуп кетиңиз. береке.ру сайты жана тиркемеси тууралуу баардык кыргыз элибизге таратышка жардам бериңиздер. Лайктан басып, катталып, тууган уруктар менен бөлүшүп коюңуздар. Биздин максат — кыргыз элин бириктирүү жана өз ишкерлерибизди колдоо. Баарыңыздарды береке.ру сайтын жана тиркемесин колдонушту сунуштайм, себеби ал өзүбүздүкү.